Кутман аканын жанындабыз. Бул Кутман акадан атактуу аттар көп чыккан, жанагы Красавчик, Ягуар, жанагы көк аты да болчу эле. Мына ошол Кутман акабыз. Азыр бул аттын дагы маалыматын өзүнөн угабыз, туугандар. Андыктан каналдан алыстабай, лайктан басып, колдоп туруңуздар. Кутман ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, кел, Жантөрө. Келдик, ака, тынчсызбы? Жакшы, рахмат, шүгүр. Көрүнбөй кеттиңиз, ака. Жүрөбүз, жүрөбүз. Жакшы. Бул атты буюрса элге салайын деп атасыз. Ооба, эми жакшы ат эле, алып чапсын, пайдалансын, үйүр койсун. Мынакей, породасы данчага окшойт, ака, а? Ушу тайында сырттан келген экен эле. Мен былтыр алгам. Курукта турду ат. Жазы менен. Бир жылдан бери сизде экен да? Жылга эсептегенде бир жыл болду. Анда бул аттын маалыматын кененирээк бериң эми, жашы, бою, улагы жөнүндө сөз кылайлы, а? Жашы жазга 3 асый. Эми жаз деле келип калды, 3 асый болду. 3 асый. Бою 1.60. 1.60. 1.60тан пас эмес. Ашса ашат 1-2 сантиметр. Анан улагы жакшы, быйыл чабылды, жаңы чабар. Кириши жакшы, каалаганын салып көрөм десе, салып көрүп алсын, улак болгон жерге алып барам. Жакшы. Жөн көрүп алса деле болот. Ден соолугуна жооп, ичип жешине жооп. Мынакей, туугандар, маалыматы аттын. Мен жакындан, өтө мындай серьезный ат экен да, жаныбар. Ат жоош кароого. Турушу. Такага деле жоош, кароого деле жоош. Көкүрөктөрү. Бул ден соолуктары кандай, ака? Азыр пока менде жакшы. Жакшы дең, а? Кароого карайт да. Ички жактары. Но арка жактагы үстү экен, а? Ооба. Үстүнөн Убакта тейлинген, төгүлүп чыгып кеткен. Така бар экен бирок. Така бар. Жакшы. Кутман ака, азыр улакка чаап атасыз буну. Ооба. Улактагы видеолорунан барбы? Бар, өткөндө. Элге. Бакыт балбан чаап атат өзү буну, основной көк алмак Бакыт балбан. Өткөндө 100 доллар бир койго салган эми, чоң сорун ошол болду, а майда чүйдөлөр болбоду. Буюрса, любой жыйынга жарай турган ат экен өзү. Чоң жыйындык эми, ачыгын айтыш керек. Теке улакка чабылбады. Кубалап чапканы болбосо керек эми, чоң ат Аягы экен. жеңил бирок. Аягы жеңил, э? Улак ашканда жакшы качат. Азыр эки жака дагы бастырып, чуркатып коебуз. Эми аттын болушу туруш, эми ким көрүп келип минип, өзүнүн сынчысын алып келип тандап алат да баары бир. Эми мага жагып турган аттын бири. Кутман ака, эми сизден мындай күчтүү аттар чыккан да, негизи сиз ат алганда минесине маани бересиз, мындай. Ойду келди эле аттарды албайсыз да. Жок, биринчи көркүнө. Көркүнө дең, э? Жүрөгүнө карап, билбейм, негедир өзүмө жаккан атты алам да. Текшерип аласыз. Бир минип көрүп, анан улакка салбай алам мен, улакка салбай эле. Өзүмө жакшы алам да. Демек, көркү келишкен жылкынын духу болот экен да? Эми минип көргөндө билинет. Баары эле көрүктүү ат жарай бербейт эми негизи. Үстүнө карап, Ооба, мынакей. жем отун берип, жакшы суутсаң эле жарайса керек баардык аттар эле. Баардык аттар эле дең, а? Бул канча жем жейт, ака, азыр? Азыр 3-4 килограмм жейт, көз чама менен эле берем, тараза тартпай эле. Жеши жакшы окшойт, а, бул жалы дагы. Жеши жакшы. Охо. Азыр кичине туруп калдым мен иш менен болуп. Күн алыс басып атат бирок. Мынакей, туугандар. Бир сыйра мүнөзүн айтты. Аттын бою 1.60, жогору болсо жогору, андан кем эмес экен. Анда эмесе, Кутман ака кичине бастырып, аягында чуркатып, анан кийин аттын баасын элге айтайлы. Байкап туруңуздар. Жанарды бир кой берип коюңуз. А, машалла, мына. Жер оор, туугандар. Анчак атактуу Ягуар, жана ошондой эле Красавчик деген ат мына ушул акебиздин колунан кеткен. Анда эмесе, Кутман ака, бул данчактын баасын бир келиштирип элге айтың эми. Баасын 500 миң дедим, кем болот. 500 миң. Сүйлөшүү жолдору болот, а? Болот, а. Буюрса, чоң улак болсо, салып көрүп, текшерип алса да болот, а? А. Мынакей, туугандар. Ат базар коргондо. Буюрса, экрандагы номерге чалсаңыздар, дагы ар кандай суроолоруңузга Кутман акабыз толук кылып жооп берет. Мынакей. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух. Эле. Бакыт Палбан. Жалал Абад областы, Базар Коргон районуна караштуу Көк Алма айылынын палбаны, белгилүү палбан, жаш палбан Бир кой эмне экен? Бакыт 100 доллар бир кой. палбан. Машалла. Баягы Молодец. таштаган ат, астындагы ат биздин Базар Коргондон, Кызылдан Кутман мырзанын Лимон деген аты менен сорунга таштады. Кел, сорун эмне болду эле, укам? Бир кой 100 долларга таштады экен, дубаңы берип кет. Баягы сүйлөбөй калды эле Бакыт палбан. Ассалому алейкум, палбандар! Мына улак жакшы өтүп атат. Ушу мына куку жесте ушу элден пата алайын деп ушу улак берип атат. Ушу палбандардын патасы түз тийген болсун, а ушу балдары кыргыз элине жараган жигиттерден болсун.